үштүккө киргенге мүмкүнчүлүгү бар бул эки командада, эгерде бүгүн ийгилик жарата турган болсо. Манас Карипов дагы дал ушул Мурас Юнайтедтин катарына кошулган. Жана азыр мына гол ошентип бир нече аралыкты өткөнүн кийин ошентип дарбазага сокку узатты жана жыйынтыгында гол жаратып ошол заматына Валерий Березовский менен Мурас Юнайтедтин капитаны менен түз учур Ирставлат Хакимов өтө сонун кирип келди. Андан кийин бир аз абалды начарлатып алгандай көрүнгөн, бирок жакынкы бурчка сокку узаткандыктан ошентип эсеп саны ачылды. Азыр болсо сокку, бирок бир аз тактык жакта монитордон көрүнүп аткан. Алак кийинип жүрсө, ал эми Урмат Абдыкаимов кара кийинип жүрөт. Азыр Сердюктун чыгарып берүүсү баш менен дагы бир гол. Сердюк жумуштун басымдуу бөлүгүн жасады, алыскы бурчка кароосуз калган өнөктөшүнө ошентип топту чыгарып берди. Жана мындай мүмкүнчүлүктү албетте өнөктөшү колдонбой коймок эмес. Аны узатып кетти, мына карасаңыздар. Ушул жерде алганын оюнчусу Баяман Кумарбай уулу. Демек Сердюкту өткөрүп алды. Юнайтед өздөрүн дымагын таңуулап келет. Калыс Акималиев топту кайтарды. Алирго улуба сен. Жана албетте кимбес мага эмнегедир ошондон кеткен сыяктуу көрүнгөн эле. Азыр болсо кандай сонун гол жок, мына иш жүзүнө ашпай калды. Коргоочу азыр болсо абал башкача. Валерий Мазур дагы анын жанына келген. Бактай Талайбек уулу жакынкы бурчка. Лёхин Антон Айпаянтын ичине кирип барды. Антон жана анын чыгарып берүүсүнө ким сөз айтат? Гол мына. Антон дээрлик линияга чейин барып туруп, ошондон кийин мына жер аркылуу сонун топту чыгарып кеткен болчу жасады. Мына азыр чабуулду көрдүңүздөр. Чындыгында кандалардын чыңалуусун басканга жакшы мүмкүнчүлүк болот. Биринчи таймды мына жыйынтыктадык. Азырынча эсеп сандары 2-1. Мурас Юнайтед 2 гол жараткандан кийин борбордук коргоочулар албетте стандарт кабалдарды дайыма ойнотуласында болот. Авазбек Өткеев Амир Жапаровко гол ал учурда. Эсеп сандары теңелди. Мына биринчи беттеште 2-2 болгон болсо, азыр бул команданын ортосундагы экинчи беттеште дагы 2-2 эсеби катталып турат. Жана Марлен Мурзакматов ошентип дебюттук голун жаратты. Эсепти 2-2 айлантып турат. Ооба, офсайт жок. Чыңгыз Субанов ага караганда дарбазага жакыныраак болчу экен. Ошондуктан Марлен бул жерде Чыңгыз Идрисов алмаштырды. Ал чабуулга көбүрөөк басым жасай турган оюнчу. Азыр караңыздарчы, атаандашын Айпаянтына жакыныраак жакка барып жайгашмак. Манас Карипов Матяш буту менен катуу тепсе, Манас Карипов ошондуктан буштан чыгаруу орун алып атат. Алыскы бурчка топ көтөрүлдү. Баш менен сокку таамай эмес. Орун ала турган болсо, алар кайрадан эле турнирдик тизмеде ошол кошуна бойдон калат. Мына ышкырык жаңырды финалдык урматтуу көрөрмандар.